Урматтуу кыргыз элим, кыргызстандыктар. Ак Ордодо үй бузулду эле. Марал эженики, Марал эженин өзүнө чалсам албады. Азыр биякта эмне болуп атат, кандай болуп атат, стройка кандай жүрүп атат, ошону көрүп кетейин деп келдим. Могу жерге временка салынат экен. Булардын фундаменти куюлуп турат. Наки мындай болуп. Бул жакта мына стройка болуп атат экен. Мындай айтканда стройка жүрүп атат. Кудайга шүгүр. Мына президент Садыр Жапаров келип кеткен жер, ушул жер. Assalamu alaikum. Марал эже жокпу? Марал эже жокпу? Жок. Наки. Что, жакшы, түйүнүп калыптыр. Бул эме, бул жак эженики дагы могу жерге негизи бул жакка да салынат. Кудай буйруса, Кудай кааласа. Марал эженин границасы могу жерден бүтөт. Атайын ошол жумуш жүрүп атабы, не болду, айтылып эле калып кеткен жокпу деген тарихте келдим. Келсем да Кудайга шүгүр, сонун болуп бүтүп, усталар иштеп аткан окшойт. Маки. Ушундай жана пескаблоктон салынган үй болчу негизи чынында. Ушундай акыбалга келип калып. Ошол урматтуу элим, урматтуу кыргызстандыктар, баарыңарга рахмат. Көп турса көл болот. Эл деген сел экен. Президент Садыр Нуркожоевичке чейин жеткирип, туура маалымат жетип, өзү келип, мына жерде жер саткычтардын баары камалып, жоопкерчиликке тартылып атат. Могу жерде бир эженин могу жерде, могу тарапта временкасы бар эле, бул жакта өзү үй салып атты эле. Буларга дагы, бул жакка дагы салынат деп сөз берилген. Кудай буйруса, бул жакка дагы чөпүш керек. Азыр бул жагын бүтүп алайлы деп аткан окшойт да. Ошол урматтуу кыргыз элим, кыргызстандыктар, ушундай Ак Ордо маселеси, жер саткычтар, мошенниктер дагы деле элди кыйноонун үстүндө. Мындай акыбалда азыр. Баарыңыздар кайдыгер карабай колдоп туруңуздар.